40 жаштағы Нурджамал 5 баласы менен қаруысыз қалған уағында селсаяқтар түнігі нүйде баш қалқалуды. Бір уақытта 4 баласы тен сарғы ілдетіне қалып, орқанадан шыққанына көптілі болған емес. Өзінің білімі жоғары. Бірок балдары кичине болғандықтан кесіби бойынша іште албай учурда тегүүчүлүк менен алектенет. Нанға акча таап, еркектен да аялдында жүгүнгө төрүп келет. Күйөөсү спирт ичимдигин ичип үйдө көп жаңжал чыгарганын айтат. Ал тургай кээде колу да тийген учур катталган. Мындан улам ажырашууга туура келген. Айдан кеткен тамагымда иштедим, күчүк көтөрдүм, оор жүктөрдү кышында суукта келесиң, келсең үйдө жатат мас болуп. Эмне болуп мас болуп жатасың? Тапканың барбы? Же ашып ташканың барбы десем, эле анан сөйлөйм, сен эмнеге чыгасың? Таможняда жумуш оор да, таможня казактар киргизет, бирде алып коюп товарыбызды, товарыбызды алабыз, анан келги чектиле кеч болот, анан сен жыргап жүрөсүң. Ошо ошондой башталып да. Ошо кызганычтын айынан эле бир жолу ошо сабаганда мурдумдун жери сынып кетти, ошондон кийин кол көтөрбөйм деп ант берген. Бирок кол көтөрүүлөр токтобогон. Ортодогу балдарды ойлоп Нуржамал эч кимге арызданып кайрыла алган эмес. Акыры ажырашып кызыл камчы күйөөсүнөн кутулган. Мындай абалга кабылган аялдар акыркы учурда көбөйүүдө дешет адистер. Урушка негизинен ичимдик себепчи болот. Үй бүлөлүк зордук зомбулукка тушкан кыз келиндердин басымдуу бөлүгү өзүнүн укугун билбей коргоно албай келет. Бишкектеги кризистик борбордордун бирин эле 3000ге жакын айым жардам сурап кайрылган. Жылдан жылга кайрылуулар көбөйүп атат. Анан биздин мынабул тиги убактылуу жайыбыз бар. Кээ бирде мындай өзүңдү өзүң жоготуп койгондо бир чечим кабыл албаш керек. Андан көрө өзүн токтотуп туруп бир жака чыгып кетиш керек да. Кээ бирде бизге чалат, мени өлтүрөт же мен аны өлтүрөм деп да. Ошон үчүн бизде ошондой убактылуу жай бар. Анан эми бул 20 эле орундук мүмкүнчүлүк аз. Бул мамлекеттик деңгээлде ачылыш керек болуп аткандан кийин. Оператор жылы сугуп жатам, саламатсызбы? Эми зордук зомбулукка кабылган кыз келиндер өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кризистик кырдаалдарды башкаруу борборунун 112 кызматына кайрыла алышат. Бардык маалыматтар анонимдүү болуп, арыздар тиешелүү органдарга өткөрүлүп берилет. Ыкчам линиянын иштей баштаганына бир ай болду. Бул убакыт ичинде эле 68 аял үй бүлөлүк зордук зомбулукка кабылганын айтып арызданышкан. Милиция кызматкерлерине тез жардам кызматтары менен иштедик. Эгер жапа чеккен болсо, таяк же уруп салган болсо, анда тиешелүү медициналык жардам көргөзүш үчүн медиктерди жибердик. Аларды көзөмөлдөдүк. Милиция кызматкерлерине иштерди өткөрүп берип, ошондой эле азыр учурда биздин диспетчерлерди психологиялык жардамдарды көргөзүү максатында кайсы кызматтарга кайрылыш керек, дагы республикада кандай кызматтар бар, гендердик жактан кайсы кызматтар кабыл алат, ошолордун баарын азыр тиешелүү уюмдар менен министрликтер менен азыр ишти уюштуруп баштадык. Азыр ички иштер министрлигинин маалыматы боюнча үстүздөгү жылдын 9 айында 4500 үй бүлөлүк зордук зомбулук фактысы катталган. Алардын 3200 уруп сабоо, 1200 психикалык, 2 факты сексуалдык зомбулук. 3000ден ашык эркек административдик жоопкерчиликке тартылса, 150 кылмыш иши козголгон. Мындай терс көрүнүштү алдын алып, жубайлар ортосундагы зордук зомбулукту азайтуу үчүн үй бүлө институтун бекемдөө керек дешет адистер. Рахат Жаныбекова, Александр Симонов, НТС.